Илгери үч өгүз бар экен, үчөө дос экен. Мына ак экен, бул өгүз кара экен, бул өгүз сары экен. Ак өгүз, кара өгүз, сары өгүз. Буларга карышкыр кол салса, үч өгүз көчүктөрүн биргизип, мүйүздөрү менен тосуп, бири бирин тосуп калат экен да. Анан карышкырлар такыр жей албай, анан бул өгүздү алдайлы деп чечиптир. Анан келип айтышыптыр: «Эй, кара өгүз, сары өгүз, сен капкара, бул сапсары. Муну аппак болуп бозоруп күйгүздү бизди. Экөөнүн көркүн бузуп кое турган болду. Ак менен кара менен сары кетип атсаң, подсвет болуп кетесиң, жаныңа ак кошулганда эч куник болуп окшошпой калат. Келгиле, ушул акты бөлүп койгула, биз жеп коебуз, экөөң сапсары капкара болуп жыргап жүрө бересиң, шахматтын ташындай болуп жыргай бересиңер», — деди. Өгүздөр карап, «Туура айтат», — деди. «Бул ак жаман турбайбы, кичине жашаса эле жамбашы саргайып калат, бизди буза турган болду», — деди. Деп, анан бир күн карышкыр келип кол салганда, жанагы сары өгүз менен кара өгүз ак өгүздү карышкырга салып берди дагы, экөө жыргап басып кетти, аны карышкырлар жеди. Экөө жыргап жүрдү, карышкырлар бир жума той кылды. Анан карышкырлар той кылып ач калып, эми айтты: «Эми экөөнү кантип жейбиз? Келсе, экөөдөн эки жакка карап сүзүп жөнөтпөй коюшту», — да айтты. Кара өгүзгө айтты: «Эй, — деди, — сен капкарасың, карачы, каранын каны деген сөз бар. Анау сапсары тышкактай болуп күйгүздү. Сен жалгыз өзүң капкара токойдо жүрсөң, мүйүзүң ушундай кетип атсаң, токойдун падышасы болсоң, жакшы болбойбу сага? Кел, сарыны сен бөлүп ташта, биз аны жеп коелу, сен жалгыз өзүң падыша болосуң. Эмне кыласың шерик оппозицияны?» — деди. Дегенде кара өгүз айтты: «Чын айтат, — деди. — Жалгыз өзүң жүрбөйүнбү?» — деди. «Мүйүздөрүң болсо мындай», — деп, карышкыр келгенде сары өгүзгө эме болушпай, аны карышкырга жедирип койду. Карышкырлар бир жума той кылып, анан дагы бир жума ачка калып, кара өгүз келип айтты: «Кара өгүз, — деди, — эми сага чынын айтайлык, сени тосо турган эч ким жок, сени бүгүн жейбиз», — деди. Дегенде кара өгүз тиги жакты карады: «Мени падышам дедиңер го, — деди, — алдап койгонбуз, — деди. — Сен токойдун көркү болот дедиңер эле го, тамашалап койгонбуз, — деди. — Биз сени жейбиз», — деди. Дегенде кара өгүз айтты: «Эй, — деди, — башым, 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 — деди. — Мен жанагы ак өгүз союлганда союлган экен, ак өгүз желгенде желген экен, — деди. — Силер ушинтип бул таблигчи, бул адеп пашат, бул нуржу деп бөлүнүп отуруп, мына кече инкарчы бир туугандарыңарды салып бердиңер токойго. Экстремист деп аны жеди карышкыр. Эртең сени дагы жейт келип, эртең сени дагы жейт келип, эртең сени дагы жейт келип. Ошон үчүн мечитте кыбылаң бир болуп атабы, аяктан шиит каптап кетет, биякта теңирчи каптап аткан убакта ынтымак болушу керек. Мен дааватчы Адеп Пашаты жаман, мен Адеп Пашат дааватчы эски, экөө чогулуп алып нурчулары мындай, түрк бирнеке деп жамандап отуруп, бириң бириң жедирип, эртең мечитте эч ким калбай калат. Ошондой кошуна өлкөлөрдө болду. Биз эски болушубуз керек. Кудайга шүгүр, аалымдарыбыз бар, жамааттардын баарын көзөмөлдөп турат. Ахли сунна деп атабы, анча мынча кемчилигин жууп жайып айтылып делип атат. Сен карапайым эл катарында жамаатка бөлбөгүнү бөлдүң эле, жанагы тентектерибизди чыгарды, радикализм ушундай ушундай деп соттон өкүм чыкты ошого. Эми ошону эртең баардыгын кармап коюшу мүмкүн, сен дагы якынсың деп. Жалганбы, чын? Октябрьский райондо болду ушул маселе. Ахли сунна ва жамаат дедикпи, ошону менен биз сактанайлык. Анан айтып атабыз, шиитке жакындабагыла, агаханга барбагыла деп атабыз, ошону уккула силер. Анан айтпаган нерсени айта бере турган болсоңор, эртең ак өгүз желгенде биз желгенбиз деп желип калбайлык. Биз уже жамбаш жедирип койдук, кудай сактасын. Соттон өкүм чыкты, экстремисттик топ деген инкарчы якынчыларга деп. Ал экстремист топ деле эмес, алар апанды, бир ууч апанды. Бир экстремист эмес, бул мышыкка дагы зыян тийбейт булардыкы. Чачын өстүрүп, таяк көтөрүп, нары берип баскан апандылар. Каяктагы террорист, каяктагы экстремист? Дарбиш, каландар булардын баардыгы. Бирок ошону жамандай берип, жамандай берип, бөлүп атып отуруп, биз эмне салып бердик? Ак өгүз сойгондой союп бердик аны. Ичимен кан өтүп кетти ошону укканда, мен кан өтүп кетти ичимен.